Албетте жакшы суроо экен. Бул азыркы замандын чоң бир фитналарынын бири. Жанагындай UFC'деги же MMA дешеби, же эрежесир мушташ дейби, кандай түрү болбосун, адам баласы чыгып алып бири-бирин денелерине сокку узатып, айрыкча бетине, жүзүнө. Мунун баары тең исламда тыюу салынган. Мунун баары тең болбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адам баласын бетке урганды тыюу салган да. Анан мунун баары көбүнчө жанагы кумар дагы аралашат. Ошолорго акча катары берип. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айвандарды бири-бири менен уруштургандан тыюу салган да. Анан бул тыюу салгандан кийин адам менен ортосундагы андан дагы жогору деңгээлде тыюу салыныш керек. Бул кумар катары колдонуп калган, акча берип ошого. Анан көрүп аткан адамдар акча салышат, жана ошондой эле ставка коюшат, мисалы ким утат, ким утпайт. Мунун баары тең эле кумар оюндары. Ошондуктан мындай спортко катышкан да болбойт, жанагынтип акча койгон да болбойт, көргөн да болбойт. Мунун баары тең диндеги туура эмес, тыюу салынган арам иштер. Эгерде кимде ким жакшы мындай ойлонуп карап көргөн болсо, бул менин өзүмдүн байкашымча да, ким жана илгерки убакта римдиктердин тарыхын окуган болсо, билебиз жана гладиаторлор деп Рим ошо империясында ошо кулдарды, кыйын адамдарды бири-бири менен уруштурган да. Ушундай өзүнчө ареналарга жасап алып туруп, мына чыгарып, ставка коюп, өлүмгө чейин же ар кандай нерселер менен. Эми ал кезде алар кул болгондуктан алар ошо тамак үчүн эле, өздөрүнүн жашоосу үчүн эле күрөшүп, ошондой иштерге барышкан. Анан ошол уланып отуруп, ошондон бери келатып, азыркы тил менен айтканда заманбап урушу ошо гладиаторлордун эле бир түрү да. Мындайча айтканда, албетте мушташ аткан адамдар эркин, өздөрүнүн эркиндиги менен келип атат, бирок да ошол эле сүрөт да. Ал макулдугун берет, келишимге отурат. Анан элдин алдына ошон чыгып, мушташып, урушту көрсөтүп берет. Ошого жараша акысын алат. Мындайча айтканда, ошо илгерки римдиктердин дорундагы гладиаторлордун урушканын эле заманбап сүрөтү, заманбап системасы ушу да. Мен оюм ушундай. Ошондуктан булар байкуштар баягы азыркы замандын кулу катары эле урушат. Канча деген адамдар ошонун аркасында ден соолугунан айрылып атат. Канчасы жашоого жараксыз болуп калып атат. Кээ бирөөсү ошол уруш учурунда же андан кийин өлүп калып атат, өмүрүнөн айрылыпчы, ден соолуктарынан айрылып атат. Илгери деле ошондой болгон да. Мисалы кулдар уруштуруп өлүп калгандарын ит ыргыткандай эле ыргытып салган. Жаракат алгандарын жараксыз кылып салган. Мына ошондой эле улуусу да ошондой кайталанып атат. Албетте муну азыр жаштарга кызыктырган нерсе, бул азыркы убакта чоң бизнеске айланып калган бул. Анан ошонун аркасында жаштар кызыгып, ар бири ошондой өзүнчө клубтарга жазылып, катталып, анан урушуп чыгып атышат. Анан баягы намыс үчүн деген эле бир болбогон шылтоо мененчи. Бул намыс эмес, бул наоборот күнөө иш. Чыныгы мусулман адам намыстана турган жерден намыстаныш керек. Динин кармап намыстаныш керек. Ата мекенди коргоп намыстаныш керек. Үй бүлөсүн коргоп намыстаныш керек. Үй бүлөсү туура эмес күнөө иштерди кылып атса, ошону тыя албай калып намыстаныш керек. Ошол чыныгы намыс. Анан кумар катары көрүнгөн рингке чыгып, же мушташкан бир немеге чыгып, ал жерде мусулман менен туш келип калышы ыктымал. Бул өтө да жаман нерсе. Кантип эки мусулман бири-бирин соккулап, бири-бирине зыян көрсөтөт. Акча үчүн же, сыймык үчүн же, мактаныш үчүн. Муну жакшы ойлонгон адам албетте мындай нерселерди кылбайт. Көп адамдар ошо билбестиктен, жаңылыштыктан кылып жүрөт. Балким ошол түшүнгөн адамдар менен баарлашып түшүнгөндөн кийин көбү иншалла мындай нерсени таштаса керек деп үмүт кылам. Аллах субхана таала ким билбей ушундай нерселерге аралашып, мындай нерсе менен машык жүргөн болсо, өзү туура жол көрсөтсүн.